чындыгында азыр ушуга аябай чоң жумушту өткөзөйүн деп атабыз аттестацияны. Бул бир нече себептер болду аттестацияны өткөзүү боюнча. Мен келер менен МЧСке. Биринчи эң эле мындай анык көрүнүшү, что биздин военнослужащийлер көбүнчө салмактуураак болуп кетиптир да. Биринчи таң калтырган ошо болду. Экинчиде иштеп атканда уже мындай ар жактарды кыдырып, адамдар менен жолугуп, сүйлөшүп баштаганда өзүнүн билим берүү потенциалы, профессиональный потенциалы кичине бир аз төмөндөп кетиптир. Биринчиден бул физический подготовка военнослужащих, экинчиден билим жагынан суроолорду тактагыла деп. Ушундай эле аттестация бизде государственный служащийлерге да тиешелүү болот. Аларда правда физический подготовка болбойт, бирок суроо жагынан, профессиональный жагынан биз сөзсүз аларды дагы аттестациядан өткөзөбүз. Аттестация деген сөздөн коркпош керек. Бул аттестациянын максаты адамды четтетүү эмес, адамды жумуштан айдоо эмес, кетирүү эмес. Аттестациянын негизинде максаты бул силерге биринчиден өзүңөрдүн физический подготовкаңарды жогору көтөрүш, экинчиден профессиональный багытыңарды жогору көтөрүш. Жетекчилер өзүнүн подчиненныйлары менен биригип, уже центральный аппараттын адамдарына биргелешип аттестациядан өтөт. Аттестациянын максаты эмне? Аттестациянын максаты мен болсо ошол жерден өзүм кадровый резерв түзүшүм керек. Мисалы, аттестация может көргөзүп калышы мүмкүн, что жетекчи көп нерселерди билбейт. Алдында иштеп аткан бала билими кыйла жогору болушу мүмкүн. Физический жагынан кыйла ылдамыраак болушу мүмкүн. Ошондо мага сразу суроо туудурат. Жетекчинин орду соответствует өзүнө жараша же не соответствует. Одан көрө мен лучше маселени көтөрөмүн, чтобы бири-биринин ордун алмаштырыш үчүн. И это касается каждого. Аттестациянын негизинде мен отдел кадрга тапшырма беремин. Аттестациянын суроолорун анализдеп туруп, толук мага резерв кадров түзөт. Ошо резерв кадровду кийин биз көтөрмөлөйбүз. Өзүнүн жумушуна татыктуу адамдарды билим дагы жогорулатабыз. Мен ойлойм, что бир жылдын ичинде, ашып барса 1,5-2 жылдын ичинде биз өзүбүздүн МЧСти кадр жагынан потенциалды аябай көтөрөбүз.